Бул өспүрүмдөр спорттун ушул санда түрү боюнча беттешип жатышат. Алар килем үстүндө 2 мүнөттөн 3 раунд беттешип, жеңүүчүсү аныкталат. Мындай турнир Жалабатта алгачкы жолу болуп, ушул санда боюнча Кыргыз Республикасынын ачык кубогу өттү. Таймашка Кыргызстан, Өзбекстан, Азербайжан мамлекеттеринен 150дөй спортчулар 10 салмак категорияда катышты. Мелдешти Жалабат облустук ушу санда федерациясы уюштурган. Негизи эле Жалабат областында эч качан ушу санда спорт түрүнөн турнир болуп өткөн эмес. Биринчи жолу буюрса Жалабат шаарынан да ушу санда спорт түрүнөн командаларды чогултуп, бир жакшы ийгиликтерге, жетишкендиктерге жетебиз деген ойлорубуз бар. Мелдеш 2 күнгө созулуп, командалык эсепте кыргызстандык спортчулар жеңүүчү болду. Алардын бири спортчу Аскат Өмүрзаков, Европанын 5 жолку чемпиону, дүйнөлүк чемпионаттарда байгелүү орундарды багындырган азербайжандык спортчу менен беттешип, жеңүүчү аталды. Түнүгө чейинки азиатский игры, азиялык оюндарына барып, биринчи круг Непал, экинчи круг Иранда жеңилип калгам. Тилекке каршы орунга элешпегем. Бирок мунусунда келип, ызаланып, утулуп калдым деген ойлор менен тренировканы катуу кылып, буюрса ушул азербайжандык ушкер келет дегенден өтө катуу даярдык жакшы болгон. Мелдештин алкагында спортчулардын курама командага кошулуу жана Азия оюндарына катышуу мүмкүнчүлүгү бар экенин ушу санда боюнча Кыргызстандын курама командасынын башкы машыктыруучусу белгиледи. Балдарды бир сыйра терип, эмдиги жылга даярдык көрүп баштайбыз. Эмдиги жылы бизде буюрса Азиян чемпионаты болот. Анан Юнуске олимпийский игрге даярдык көрүлөт балдар. Жакын арада ноябрда 14 ноябрдан 21 ноябрга чейин Америкада Даллас шаарында чемпионат мира өтөт. Дүйнө чемпионаты өтөт. Ошого азыр курама команда даярдык көрүп атат. Анан мэрде бир сыйра экинчи номерлер көрүп атабыз. Борго чакырылып, парага иштегенге ошо даярдык көрүп атабыз да. Ушу санда Кытай боксу же Сан Шоу деп аталат. Бул кытайлык өзүн өзү коргоо жана күрөш спортунун системасы. Кыргызстанда ушу санда федерациясы 2013 жылы түзүлгөн. Ал эми Жалабат облусунда федерация быйылкы жылы түптөлдү. Эске сала кетсек, Кыргызстандын ушу санда боюнча улуттук курама командасынын мүчөсү Авазбек Аманбеков жана Темирлан Аманкулов сентябрда Кытайда өткөн Азия оюндарында коло медалга ээ болушкан. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.